Мына, ассалам алейкум, Эламан. Мына, машинаны сатып алдык. Азыр эле Carfax бар. Эмнеге бир бампер коесуң, дагы строительный краскадан сээп аласың. Кичине эле күйүп кетиптир булчу. Муну кудай кааласа, нормальный машина. Жылы 2019, Кыргызстанга транзит болот. Маркасы Шкода Октавия, бирок Тойотанын эмблемасын коюп алса болот. Кичине эле ону эле түзөп, крышасын антенна коюп аласың, болду. Акциондон утуп алдык да. Мынакей, мыналар түшүп калыптыр да. Муну жөн эле коюп алабыз кийинчи. Мына эме магнитофондорго бери жагы бир лобовой аласың, болду. Өтө акча эмеси жок, бирок выгодный цена алдык да муну. Өтө выгодный цена болду да булчу. Мына, сиденьялар ичине пылесостоп коебуз, а так нормально. Ол жерге фиттин ролун коюп алабыз, иншалла. Сонун машина булчу. Буну кечээ кечке акциондон ойноп, сен айткандай машина таап, мынакей. Бул жерде баягы деле мотору да жок экен. Мацтин моторун коюп ала берейин, крайний случай Мацтин моторун коесуң. А то Carfaxтар жок. Мына, немелер, лонжерондор түп түз да, өтө түз, өтө мыкты машина, көрдүңбү? Кудай кааласа, жөнөтөм, досум, иншалла деп. Бишкектен оңдотуп мине бересиң. Салам алейкум. Салабыз баары жогун.